Эми каршы суроого жооп берүүдө ар кандай каталар бар. Мына кандидат менен айтышып талашуу бул биринчи эле ката. Муну көпчүлүк жаңы дистрибьюторлор, жаңы лидерлер ушуну жасашат ушул катаны. Мына биз ал менен айтышып талашып атканда биз эки боксер бири-бирин төпөштөп ургандай, биз дагы ошондой болот экенбиз. Эгерде биз сен мен иштеген компания бул ден соолук биринчи орунда турат дегендер болот, Эгерде биз аны менен спорлошуп, аны менен талашып, жок, ден соолук биринчи орунда эмес, сен мына тишиңди жууп атпайсыңбы деп спорт этсек, пайдасы жок экен, Бул эмнеге окшош? Бул эки адам бири-бирин урганга окшош, Бири-бирин уруп же бири-бирин сөгүп же бири-бирин жаман сөз менен айткан адамдар эч убакта кайрадан биригип бир жакшы иш кыла алышпайт экен, же келишиши кыйын болот экен. Жана бир чечимге келиши да кыйын болот экен. Андыктан бул жерде сиз айтышып талашпашыңыз керек экен. Муну жасабаш керек экен. Анын ордуна биз кардар тарап болуш керек экен да. Бир нерсени далилдөөгө аракет кылуу. Мына биз эч убакта бирөөгө бир нерсени далилдеп бүтө албайт экенбиз, жана анын оюн өзгөртө албайт экенбиз. Болгону биз анын оюна, анын пикирин өзгөртүүгө багыт гана берип коюшубуз мүмкүн экен да. Багыт берет экенбиз, бирок далилдебейт экенбиз да. Кийинки билим менен басынтып салуу, Мына мен билем, мен адисмин, мен ушунча жылдан бери иштейм, мен сизге караганда бул китептерди окугам, дебейт экенбиз эч убакта. Сен билбейсиң, сиз эч нерсени билбейсиз, сиз бул бизнес боюнча эмне билесиз, сиз эч нерсе билбейсиз дебейт экенбиз да. Анын билбеси жөнүндө эч убакта айтпайт экенбиз, Айтсак дагы катуу формада эмес экен да. Мисалы үчүн мен дагы туура түшүнөм, мен дагы мурун ушинтип ойлочу элем. Анан биздин сабактарга катышып отуруп, анан китептерди, бизнесмендердин китептерин окуп отуруп, бизнес кандай болот экенин өзү, деги эле бизнес эмне экенин ошону түшүнгөндөн кийин бул бизнеске көз карашым өзгөрдү. Деп туруп, мисалы үчүн өзгөрдү. Сиз ушул Киясакинин ушундай китебин окудуңуз беле деп сурасак болот экен да. Ошондо биз мына анын билбегени жөнүндө сүйлөшпөстөн, тескерисинче мына ушундай сонун маалымат бар экени жөнүндө сүйлөшөт экенбиз. Кийинки ката дароо жооп бере баштоо. Мына тактабастан жооп бере баштоо. Эмнеге бул ката? Көпчүлүк учурда каршы суроолордун ичинде жашыруун башка каршы суроолор болот экен да. Мына мисалы үчүн военный согуш технологияларында азыр атайын самолеттер чыккан. Радар ал самолетту көргөндө, мисалы үчүн 10 самолетту 5 эсе көп же 3 эсе көп кылып көрсөткөн. 10 самолет учуп келатса, аны 30 же 50 кылып көрсөткөн да. 20 самолет учуп келатса, мына 60 же 100 кылып көрсөткөн. Анан ракеталар 60 самолетту атууга баарына жетишпейт, андыктан жок дегенде мына 20-30 самолетко ракеталар атып атканда, мына чыныгы самолеттор тирүү калуу үчүн сонун шанс болуп аткан да. Мына ушундай эле сиз эгерде дароо жооп бере баштасаңыз, аны тактабай эле сиз жалган каршы суроолорго жооп бере башташыңыз мүмкүн экен да. Ошондуктан сиз дароо жооп бербешиңиз керек экен эч убакта. Эми каршы суроолор бул эмне экен? Дагы бир аныктамалардын бири. Муну биз жакшы каршы суроолорго жооп беришке сонун жардам берчү аныктама. Мына көрүп кетели. Бул биздин мына бизнести же продукцияны сатууга тоскоол келтирчү ыңгайсыз суроолор гана эмес экен. Бул дагы сиздин сунушуңузга болгон пикир, элестетүү, көз караш, образдар, ассоциациялар экен да. Ушул кандидаттын мээсинде болгон элестетүүлөр, көз караштар жана образдар болот экен да. Ушуну эгерде биз эске алсак, анда биз эч убакта анын ой пикири менен талашып отурбайт экенбиз. Демек, анда ушул сөз ар кандай ассоциацияларды пайда кылтат деп түшүнөт экенбиз да. Мисалы үчүн тармактык маркетинг бул пирамида дегендер бар да. Кимдир бирөө болсо бул адамдарды көөр кылуу же алдоо. Кимдир бирөө болсо тармактык маркетинг бул сонун шанс, нолдон көтөрүлгөнү деп түшүнөт, Кимдир бирөө болсо бул сатуу жолу, жаңы жолу, прогрессивдүү же эффективдүү жолу деп түшүнөт. Ар ким ар кандай ассоциация менен болушу мүмкүн экен, ошого жараша бизге ыңгайсыз каршы суроолорду айтышы мүмкүн экен. Мисалы үчүн кимдир бирөө ойлойт, сулуулук эч качан каралбаган, бет май коюлбаган, жарылган, кызарып, тордогон табигый бет бул сулуулук деп айтышат. Мына кимдир бирөө үчүн ушундай бет сулуу. Эгерде кардарыңыз ушинтип ойлосо, сиз ал ой менен спорт этип отурсаңыз, мына бетке ушинтип койсоңуз дырыштар кетет, анан кызарганы жоголот десеңиз, ага бул кереги жок. Андыктан бул ал кызыкпайт да. Ошондуктан сиз дайым каршы суроолорду угуп атканыңызда анын элестетүүсүн, көз карашын түшүнүүгө аракет кылышыңыз керек экен да. Дароо жооп берген ордуна. Кимдир бирөө үчүн мына кара, коюу, терилбеген жоон каштар бул сулуу да, сулуу каш деп эсептелет. Андай адамдарга сиз эч убакта, мисалы үчүн, кашыңыз ичке кылып көрсөтөт деп жооп бербешиңиз керек экен да. Же кашыңызды ичке көрсөткөн бул туура, бул сулуулук деп айтпашыңыз керек экен. Ага убактыбызды кетирген ордуна биз ошол оюн эске алганча жооп беришибиз керек экен да. Каршы суроолор менен иштөөдө биз кандидаттардын пикири, түшүнүгү менен иштешибиз керек экен да. Өзүңүздүн иллюзияларыңыз, адашууларыңыз менен эмес, алардын пикири, түшүнүгү менен көрө иштешибиз керек экен. Ошондо гана биз ал адамдар менен оңой тил табышып, жеңил жана алардын көз карашына, алардын чындап проблемасына же алардын муктаждыгына, кызыкчылыгына жараша сунуш айта алат экенбиз да. Эми мына каршы суроого жооп берүүдө өзүнүн баскычтары жана тепкичтери болот экен. Биринчи тепкичи бул мына угуу, толугу менен угуу деп атабыз, Анын картина мирасын түшүнүүгө аракет кылышыңыз керек экен. Мына картина мира дегенибиз мына сулуулук бул эмне дегенде ар ким ар кандай элестетет, Ошол картина мирасын, мына сулуулук дегенде бизде адамдар ар кандай элестетишет да, сулуулуктучу. Биз ошол сүйлөшүп атканда, анын каршы суроосун угуп атканда биз картина мирасын толук түшүнүүгө аракет кылышыбыз керек экен да. Сиздин оюңузча кандай болуш керек дегенди уккандын ордуна
анын ою боюнча кандай ошону угууга аракет кылыш керек экен. Кандидат толук оюн айтып бүтүш керек экен, толук ичиндеги пикирин айтып бүтүш керек экен да. Мисалы үчүн акчам жок дегенде кимдир ойлошу мүмкүн, акчам жок дегенде сиз ойлошуңуз мүмкүн, акчаң жок болсо мен төлөп турайын деп айтышыңыз мүмкүн. Балким ал акчамды азыр 2 сааттан бирөө алып келет деп айтайын деп аткандар. Балким айтайын деп аткандар, мен азыр заказ берип койсом, анан товар келгенде төлөсөм болобу, мага 2-3 күндө акча келип калат деп айтайын деп аткандар. Ошого сиз толугу дайым каршы суроо укканда толук угушуңуз керек экен да, биринчи. Экинчи баскыч бул комплимент айтуу, анын суроосу үчүн. Сиз эң туура суроо берип жатасыз, эң туура айтып атасыз деп комплимент айтат экенбиз. Өтө кызыктуу суроо экен, аябай кызыктуу суроо экен. Мен мындай сурооду биринчи жолу атам, кызыктуу суроо экен. Эң туура суроо бердиңиз, жакшы суроо экен, биринчи жолу атам. Аябай сонун, эң туура суроо бердиңиз. Мен да ушул сурооду бермекмин деп комплимент айтат экенбиз да. Ошондо адам жылы ичип өткөн да, биз менен көбүрөөк сүйлөшкүсү келип, толук ачылгысы келет экен, жана биздин да пикирди уккусу келет экен. Үчүнчү кадам кабыл алуу, кошулуу. Ар бир адам өз пикири бар, алардын ага укугу бар да. Ошол факт менен макул болуу керек. Мына биз ал туура эмес, сиз адашып атасыз, сиз туура эмес ойлоп атасыз деген ордуна ошол факт, ошонун пикири бар экендиги, ушул ой менен макул болуш керек экен да. Ушундай да вариант бар дегендей болуп макул болуш керек экен да. Бирок анын ою менен макул болуп аткан жокпуз. Биз ушундай вариант бар, ушундай пикир бар деген менен макул болуп атабыз да. Анын мына мен сизди туура түшүнөм деген сөздү айтат экенбиз да. Мен сизди туура түшүнөм, ушундай ой, ушундай пикир бар. Балким мен да ушинтип ойлочу элем десек да болот экен да. Жок, бирок туура эмес ойлоп жатасыз, адашып жатасыз деген сөздү эч убакта айтпайт экенбиз. Анын ордуна ошол эле учурда анан дагы деген сөздөрдү жаттап калат экенбиз. Мына мен сизди туура түшүнөм. Жок, сиз бирок туура эмес ойлоп калыпсыз. Жок, мен туура эмес түшүнүп алыпсыз. Жок, сиз адашып калыпсыз деп айткенбиз. Анын ордуна ошол эле учурда анан дагы деп жооп берет экенбиз. Анан сиз туура эмес түшүнүп алыпсыз деген ордуна мен туура эмес түшүндүрүп алдым окшойт, жакшы түшүндүрө албадым окшойт сизге деген сөздөрдү айтканыбыз туура болот экен. Ошондо биз ал адам менен урушуп калбайт экенбиз, талашып калбайт экенбиз да. Жана биз ал адамды түшүнүп аткан адам катары сезилип жана көрүнөт экенбиз. Чындап эле түшүнүп аткан адамдардын сөздөрү да булар. Анан туура түшүнөм, мен сизди туура түшүнөм дегенден анан кийин биз тактоочу суроолорду берип угат экенбиз. Суроолорду берип тактап чыныгы каршы суроону табууга аракет кылат экенбиз. Каршы суроолордун өзүнүн түрлөрү болот экен да. Мына жалган жана чыныгы каршы суроолор болот экен. Ошону тапканы аракет кылыш керек экен. Мына мисалы үчүн сиз өзүңүз иштеп көрдүңүз беле, тааныштарыңыз иштеп көрдү беле, же жакындарыңыз иштеп көрдү беле деп тактап сурайт экенбиз. Эгер өзү иштеп көргөн болсо, жообубуз башкача болот. Тааныштар иштеп көргөн болсо, анда башкача болот, Кандай компания менен иштешип көрдүңүз эле? Мына ден соолук компаниясы менен иштешкен болсо, анда биздин жообубуз башкача болот. Мисалы үчүн Арифлейм менен иштешкен болсо, жообубуз башкача болот. Мерке менен иштешкен болсо, анда жообубуз дагы да такыр башкача болот экен, Сизди бирөө жарым алдап койгон беле мындай компанияларда же деп сурайт экенбиз да. Эми мына каршы суроо боюнча толук маалымат алышыбыз керек экен да, угатып же ошол суроолорду берип атып. Анан каршы суроону текшерип, чынбы жалганбы билип алышыбыз керек экен. Ошол себептен ушул баскыч сөзсүз керек экен. Анан каршы суроонун пикирдин пайда болуу себебин да табууга аракет кылыш керек экен. Ар кимде каршы суроо ар кандай себептерден пайда болот да. Мисалы үчүн эмне кылып иштедиңиз эле? Анан иштегенден кийин анан бизге билинет, эмне үчүн ушинтип ойлоп калды? Кандай болуп ушундай ойго пикирге келип калдыңыз? Сизди бирөө алдап койду беле, ушундан кийин ушинтип ойлоп калдыңызбы? Же сиз пирамида иштеп акча алдырып койдуңуз беле, же жакындарыңыз алдырып койду беле, ошон үчүн пирамидалардан этият болуп калдыңызбы? Дегенге ошол суроолорду берип тактайт экенбиз. Эми акыркы баскыч бул каршы суроого жооп берүү. Мына кардар тарапта болгончо экен. Эч убакта биз кардарга каршы сүйлөбөстөн, кардар менен талашпастан ошо кардар тарап болгончо сүйлөгөнүбүз туура болот экен да. Көпчүлүк адам мына кандидат же кардар болгон болсо деле иштегем деп айтат да көбүнчө. Өзү үчүн алып жүргөн адам мен иштегем деп айтат. Андыктан кээ бир учурда сиз иштедиңиз беле же өзүңүз үчүн алдыңыз беле деп сурасак так болот экен. Ошого жараша жооп берет экенбиз да. Кандидаттын муктаждыгын чечүүгө көбүрөөк көңүл буруш керек экен. Жообубуздачы, то есть ой пикирибизди айтуу максатта эмес, ушул проблемасын чечүү максатта айтыш керек экен көпчүлүк жооптордучу. Жана ошого көбүрөөк басым жасаш керек экен, адамдын фокусун, анын көңүлүн ушуга буруш керек экен да. Жардам берүүчү суроолор аркылуу жооп берсек да болот экен. Бул техникалардын, сонун бир техникалардын бири. Эгерде сиз ушул жолго үйрөнүп алсаңыз, кандидат сиз айтып аткан ой пикирди сиздин ой пикириңиз катары эмес, өзүнүн ой пикири катары кабыл алат экен. Анткени ал сурооңузга жооп берип отуруп, ушул ой пикирди өзү айтат экен да. Анан өзү айткандыктан ал ошол ой пикирге оңой кошулат экен. Андыктан сиз жооп бергенде көпчүлүк учурда өзүңүздүн кара сөзүңүз менен эмес, суроолордун жардамы менен жооп бергенге аракет кылыңыз. Буга сиз акырдык менен үйрөнөсүз. Мына буга мындан кийин мен азыр даяр жооптарды айтам. Ошол даяр жооптардан сиз ушул суроолордун жардамы менен жооп берген техникаларды көрүп турасыз. Аларды сиз дароо үйрөнбөйсүз, бирок көпчүлүк адамдар менен сүйлөшүп отуруп, ошол суроолордун жардамы менен жооп бергенге аракет кылып отуруп, анан үйрөнүп алат экенсиз. Мына мындайда сиз направляющий, подсказка берүүчү суроолор менен багыттап кандидатты багыттап отуруп жооп берет экенсиз да. Анан дагы бир техникалардын бири адамды тең салмактан чыгаруу.
Сиз тек ал адамды тең салмактан чыгарсаңыз, ал адам сизди угат экен да. Мына качеле турат, качеледе экөөбүз бирдей салмакта отуруп эч кыймылдабасак, анда тегиз болуп тура беребиз. Ал эми аны биз тең салмактан чыгарсак, ойноп уча баштайбыз, То есть биз көтөрүлө баштайбыз. Мына адамдарда көпчүлүк учурда ошол тең салмактуулукта мурунку көнүп калган зона комфортуда жүрүп көнүп калган. Андыктан биз аны сунуш берип атканыбызда ал зона комфорттан чыккысы келбей аткан болот. Андыктан биз анын кээ бир ыңгайсыз жана кызыктай, нелепый, көпчүлүктө нелепый мына жаш баланын сөздөрүн сүйлөгөн каршы суроолор болот да. Мисалы үчүн, силер мени алдайын деп атпсыңар да дейт. Бул нелепый каршы суроо да чынында бизге алдаган невыгодно. Аны ал билбейт. Андыктан кээ бир учурда аны биз абсурдка чыгарганыбызда ал ушундай каршы суроодо жообун уккусу келе баштайт. Эгер тең салмактан чыгарбай эле жөн эле жооп берсек, анда ал адам биздин жообубузду укпашы да мүмкүн. Андыктан биз тең салмактан чыгарган аракет кылыш керек экен биринчи. Аны биз абсурдка чыгарат экенбиз. Эмесе укпай, анан өзгөртпөй да коет экен пикирин. Мисалы үчүн, туура айтасыз, өз аракет кылып көрбөй эле койгон жакшы. Андан көрө баары бир колумдан келбейт деп карызга сурап жашаган эле жакшы. Же жолдошуңуздан акча алып ошого жашаган жакшы. Же ата энеңизден акча алып унчукпай жашаган жакшы. Десек адам, бирок жылмаю менен айтыңыз. Эч убакта жиниңизди келтирип же жаман кароо менен жооп бербеңиз. Сөзсүз түрдө жылмаю, ал адам тарап болуп ушул техниканы колдонуңуз. Башкача жол менен колдонсоңуз бул техника иштебейт экен. Убактыңызды сиз ТВ көргөнгө коротсоңуз, бул акча табууга, жашооңузду өзгөртүүгө чоң жардам берет. Турабы деп жооп бериш керек экен да. Ошондо адам өзүнүн мына мен убактым жок деген каршы сурооду айтканда мындай уят болгондой болуп сезип калат экен дагы. Анан сиздин жообуңузду уккан аракет кылат экен. Ошондой отмазкаларды айтуудан алыс боло баштайт экен.